Бейпіл жашоону бүлінткен мыкаачылар кайрадан от тутанган Баткен. Кыргыз-Тажик өлкө башчылары Шанхай кызматташтык уюмунун саммитинин алкагында жолугушту. Тараптар чек арадагы кырдаалды сүйлөшүштү. Бала бакчага деген жер тилкесин жең ичинен соодалагандар. Көлмө конушунун тургундарынын арыз арманы. Бишкекте жол кирени көтөрүү маселеси кайрадан демилгеленүүдө. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күнжөрүш маалымат программасы. Студияда Мирлан Маматалиев. Саламатсыздарбы? Кыргызстандын чек ара кызматы кыргыз тарап кыргыз-тажик чек арасындагы ок атышууну токтотконун маалымдады. Аталган мекеме Тажикстан тараптан аткылоо азайганын, бирок айрым чек ара аймактарында тажик аскерлери маалы менен аткылап жатканын билдирди. Чек арадагы кырдаал саат 17:00 карата дагы эле чыңалган бойдон калып жатканы айтылат. Ага чейин Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев кыргыз-тажик чек арасындагы ок атышуу жөнүндө Тажикстандын күч түзүмдөрүнүн жетекчилери менен сүйлөшкөнүн кабарлаган. Ал атышуу 1-2 саатта толук бойдон токтотуларын айткан болчу. Президент Садыр Жапаров Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон менен кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаал боюнча сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы кабарлады. Алар Өзбекстанда өтүп жаткан Шанхай кызматташтык уюмунун саммитинин алкагында жолугушту. Тараптар ок атышууну токтотуу жана куралдуу күчтөрдү, каражаттарды чыгаруу боюнча тиешелүү түзүмдөргө тапшырма берүүнү макулдашты. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев менен Тажикстандын УКМК төрагасы Саймумин Ятимов жеринде иш алып барышат. Окуянын жагдайларын жана себептерин иликтөө боюнча комиссия түзүлөт. Ошондой эле мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттөр аралык комиссиясынын ишин тездетүү боюнча макулдашууга жетишилди. Баткенде тажик тарап аткан снарядтын сыныгы тийип 15 жаштагы кыргызстандык кыз каза болду. Маалыматты өспүрүмдүн атасы тастыктады. Маркум кыз Лейлек районундагы Достук айылынын Достук орто мектебинин 9-классынын окуучусу болгон. Ал айылдаштары менен чогуу Бешкент айыл өкмөтүндөгү Маргун айылын көздөй качып бараткан учурда ага снарядтын сыныгы тийген. Маркумдун сөөгү өзү туулуп өскөн айылына жерге берилди. Тынч жаткан элдин тынчын алган кандуу окуянын башталышы. Эки тараптын жолугушуусунун жыйынтыктары туурасында кийинки материалда. Мекен чеги тынч эмес. Бүгүн кайрадан таңкы саат 6-лар чамасына тажик тарап Булак баш аймагында куралдуу агрессияны көрсөтүп, Самаркандде конушун кошкондо 5 багытта ок атуучу куралдардан жана минометтордон атуу баштады. Мынакта танка күйүп атат, танка улам жарылып. Ана бля, танка жарылды. Андан ары саат 6:30-дарда тажик тарап Баткен чек ара отрядынын Көкташ чек ара заставасынын жооптуу бөлүгүн минометтон аткылоого киришти. Кийинчерээк саат 7:15-те тажик аскер кызматкерлери Баткен облусунун Баткен районундагы Паскарык аймагында жайгашкан Самарканддык чек ара заставасын аткылай башташты. Саат 8:30-да 11:00-дө да тажик тарап келишимдерди аткарбай Кыргызстан аймагындагы жарандык объектилерди аткылоону улантышты. Ал арада УКМКнын чек ара кызматы аскеринин жетекчисине доклад берип жаткан видеосу жарыяланды. Ал саат 10:10 карата тажик тарап Кыргызстандын чек ара тилкелерин, аскердик жана жарандык инфраструктураларды Кызыл Бел айылын талкалап жатканын айтып, бирок жоокерлер 1 сантиметр жерди дагы бербейбиз деген билдирүүсү элдин мекенчилик сезимин ойготту. Товарищ полковник, ни сантиметра им не отдадим. Наши бойцы до конца стоят. Абалды токтотуу элдин бейпилдигин камсыздоо максатында эки өлкөнүн чек ара кызматынын облус башчыларынын сүйлөшүүлөрү болгону менен майнак чыккан жок. Облус жетекчиси бул кырдаалды тажик тараптын агрессиясы деп баалады. УКМК билдиргендей, тажик бийдиги абалды көзөмөлдөй албай калганын, ок чыгарып жаңжалга аралашып жүргөндөрдүн арасында аскерлер эле эмес, жалдангандар да бар экендиги белгилүү болгон. УКМК кызматы тажик тарап танк, БТР, БМП жана минометторду колдонуп жатканын кабарлап, чек аралаш айылдардагы элдин баары эвакуацияланды. Өзүңөрдү бекем кармагыла. Бекөткүлө сай менен. Бияка бакырбагыла. Чочуп алып, эч нерсе болбойт. Чокутуп алып, сай менен бияка машина коюп тургула. Ал арада Ордо калаада Ак үйдүн алдында ондогон адам чогулуп, чыр-чыккан аймакка кошумча аскер жөнөтүүнү, ал жактан жергиликтүү тургундарды коопсуз жайга көчүрүүнү, Разаков шаарынан Бишкекке атайын учак каттамдарын уюштурууну талап кылышты. Мүмкүн болушунча биз симметриялык гана жоопту бере алабыз. Аскерлер менен гана аскерлер сүйлөш керек. Эгер азыр жарандар аралашып кетсе,
биз муну көзөмөлдөй албай калабыз. Ошон үчүн мүмкүн болушунча локализация кылыш керек, нормализация кылыш керек. Анан колунан келген эл өкүлдөрү, коомчулук, активисттер бардыгы эл аралык уюмдарга кайрылыш керек. Азыр эл аралык уюмдар эмне үчүн бар? Мисалы, Бириккен Улуттар уюму, ушундай конфликттерди алдын алуу боюнча атайын уюмдар бар. Ошолорго барып кайрылышы керек. Бирок алар кыймылдабайбы, ал экинчи маселе. Бирок биз үстүбүзгө түшкөн милдет катары коомчулук кайрылып коюшубуз керек аларга. Анан учурдан пайдаланып Бордош тажик эли менен кыргыз элин мындай кызыкандылыктан алыстырууга мен өтүнүп суранып кетет элем. Чогулгандарга бир нече депутаттар менен Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов чыгып, президент Садыр Жапаров кечке жуук кыргыз-тажик чек арасындагы абал боюнча жыйынга чогултаарын маалымдады. Saat 14:30 чамасында чек ара кызматы Тажикстандын аскерлери Баткен район Достук айылындагы мектептин имаратын ээлеп алганын кабарлади. Мана байракы Тажикстан башо, мактеби Кыргыз. Тажикстан бапеш! Ошол эле маалда кыргыз тарап жооп кайтаруу иретинде Тажикстандын Ляккан жана Багдари чек ара заставаларына соккуруп, тажик тараптын көптөгөн оор техникасын жараксыз абалга келтиргенин белгиледи. Ал арада эки өлкөнүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин жетекчилери Камчыбек Ташиев менен Саймумин Ятемов жолугуп, бир нече сааттык сүйлөшүүлөрдөн соң саат 16:00 тарта ок атышууну токтотуу макулдашуусуна жетишкендигин билдирди. Ок атууну токтотуу боюнча чечимге келдик. Азыр комиссия түздүк. Ошол комиссияда биздин Баткен облусу губернатору, начальник УВДсы, ДКМдин башчысы, погранслужбанын орун басары жана МВДнын министрдин орун басары болушуп комиссия түздүк. Биз тараптан да, алар тараптан да азыр Кызыл Бел погран заставасында переходдо ошол жерде азыр ишти башташты. Комиссия ишти баштады. Биз бардык жерлерге команданы берип атабыз. Атышканды токтотуу боюнча команданы бердик. Ошондо дагы бир жолу ушул телевидениеден дагы азыр айтып коеюн. Биздин граждандарыбыз, жарандарыбыз тынчсызданбасын. Ушуга чейин кагылышуулар болду. Эми кагылышууну азыр тез аранын ичинде 1-2 саатта толук бойдон токтотобуз деген ойдо. Деген менен тажик тарап кайрадан эле келишимди бузуп, ок атууну улантып жатканы айтылууда. Саат 18:30 чамасында ок чыгарып, бейпилдикти бузууга аракет көрүштү. Чек ара кызматында жаңжал токтоду деп айтылган менен чыңалуу бар экендигин билдиришүүдө. Шекер Сатыбалдиева, Тазагүл Эмилбек кызы, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ. Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги Тажикстандын Тышкы иштер министрлигине нааразылык нотасын тапшырды. Анда кыргыз тарап Тажикстан 16 сентябрда мурда жетишилген келишимдерди бузуу менен чек арага алдын ала аскерлерин жайгаштырып, куралдуу күчтөрүн, оор аскер техникаларын колдонуп, Кыргызстандын чек арасынын бүткүл периметри боюнча чек ара жана жарандык объектилерин аткылаганы тууралуу айтылган. Нотада кыргыз тарап Тажикстанды бардык эки тараптуу келишимдерди аткарууга, ок атууну токтотууга, чек арада абал курчуп кетишине алып келүүчү кырдаал жаратпоону талап кылууда. Чек арадагы бардык маселелер саясий дипломатиялык жолдор менен чечилүүгө тийиш деп жазылган маалыматта. Түрк мамлекеттер уюмунун башкы катчысы Багдат Амриев кыргыз-тажик чек арасында оор курал жарактар жай тургундарга каршы колдонулушун сындады. Аталган уюм Баткендеги жаңжал тууралуу билдирүү таратты. Амриев кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууга олуттуу тынчсыздануусун билдирип, тез арада атышууну токтотуп, талашты саясий дипломатиялык жол менен чечүүгө чакырган. Түрк мамлекеттер уюмунун башкы катчысы жай тургундарга, жарандык инфраструктура объектилерине, анын ичинде мектептерге карата оор курал жарак колдонулган агрессияны сындайт. Сабырдуулук менен мүмкүн болгон бардык каражаттарды ишке салып, чыңалууну басаңдатууга чакырат деп айтылат маалыматта. Түрк мамлекеттер уюму кырдаалга байкоо салып жатат, жаңжалды тынчтык жолу менен чечүү үчүн Кыргыз Республикасына колдоо көрсөтөт. Ошондой эле Борбор Азияда туруктуулукту жана бейпилдикти сактоо үчүн сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүнүн маанилүүлүгүн эске салган.
Бишкектен Баткенге улуттук госпиталдан медиктердин 3 бригадасы чыгып кеткен айтылды. Алардын арасында нейрохирургтар, жалпы хирургтар, кан тамыр хирургтары, анестезиолог, реаниматологтар бар. Саат 15:00-га карата Баткен облусунун ооруканаларына чек арадагы жаңжалдан жабыркаган 42 киши түштү. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлады. Баткен облустук бириктирилген ооруканада 19, Лейлекте 18 бейтап бар. Жаракат алган дагы 5 киши Бишкекке жөнөтүлдү. Ошондой эле Бишкек Ош шаарларында кан борборлору жарандарды акысыз кан берүүгө үндөдү. Каалоочулар борборлорго барып кан тапшырса болот. Бишкек шаарындагы Кожомкул атындагы спорт сарайдын алдында Баткен облусу үчүн гуманитардык жардамдарды чогулткан бирдиктүү борборлоштурулган пункт ачылды. Бул тууралуу Кыргыз өкмөтү уюштурган медиа штаб Telegram канал аркылуу жарыялады. Анда чек арадагы жаңжалда жабыркап, коопсуз жайга эвакуацияланган жергиликтүү тургундарга азык-түлүк, тамак-аш, гигиеналык каражаттар, балдарга зарыл болгон буюм тайындар керек экени белгиленген. Ошондой эле өлкөнүн түштүк борборунда жана башка аймактарда да гуманитардык жардамдарды чогултуу аракеттери башталганы маалымат каражаттарында айтылууда. Бишкекте 17 сентябрга пландалган масштабдуу ишембилик өткөрүлбөйт. Бул тууралуу кала бийлигинен кабарлашты. Бул Баткенде болуп жаткан окуяга байланыштуу. Баткендиктерди колдоо максатында борбордо гуманитардык жардамдарды кабыл алуу пункттары ачылган. Ошондой эле атайын банк эсебине каалоочулар акча которушса да болот. Эске салсак, буга чейин Бишкекте массалык ишембилик өткөрүү пландалып, көп кабаттуу үйлөрдүн короолору, балдар ойноочу аянтчалар тазаланары кабарланган. Кала бийлиги коомдук транспорттагы жол кирени көтөрүүнү сунуштоодо. Бул тууралуу маалымат мэриянын расмий сайтына жарыяланды. Муниципалитет укуктук нормативдик акт иштеп чыгып коомчулукка жарыялады. Документте учурдагы жол кире акысы автоунааларды эксплуатациялоого жетпей жаткандыгы жазылган. Бул жагдай техникалык каражаттарды оңдоого, нормалык мөөнөтү боюнча өз убагында дөңгөлөктөрүн алмаштырууга мүмкүнчүлүк бербей жатат деп жазылат документте. Ошондой эле чыгым акталбагандыктан тейлөөнү жакшыртуу мүмкүн болбой жаткандыгы айтылат. Мындан улам кала бийлиги эгер жол кире акысы жогоруласа, транспорттук ишканалардын экономикалык абалы, автоунаалардын каттамы, айдоочулардын социалдык абалы жакшырмак деген пикирде. Баш каладагы алтын бешик конушунун түптөлгөнүнө 3 жылдан ашты. Аталган конушта калктын саны 8000ден ашканына карабай, ушул күнгө чейин бала бакча маселеси курч бойдон турат. Тургундар аталган конуштагы балдар бакчасы үчүн бөлүнгөн жер тилкеси жеке тараптарга берилип кеткенине нааразы болушууда. Бул маселе боюнча шаар бийлиги эмне дейт, кененирээк кийинки материалда. Сатар Маматовдун баш каладагы Көлмө алтын бешик конушунда түтүн булатып жатканына быйыл туптуура 33 жыл толду. Ал конушта ушул күнгө чейин бир да бала бакча жок экенин, шаардагы менчик бала бакчалар өтө кымбат болгондуктан айылдагы балдардын балалыгы көчөдө өтүп жатканына кейит. Новостройка болгону менен эң арттагы новостройка болуп калдык окшойт. Бизде эч кандай шарт жок. Өзүңөр көрүп атасыңар, кичине жерде садикке калып туруп койсо, бул жерди да бөлүп сатып, мурдагы кварталны Каныбек Калиев беле, Калиев деген. Мына келип көргүлө. Бөлүп эчтеке курулган жок. Эч шарт жок. Мына садикке, бир садикке үмүтүбүз бар эле, бул жерди алып койду. Көлмө алтын бешик конушунда калктын саны күндөн күнгө көбөйүүдө. Айыл тургундары социалдык объектилерге деп бөлүнгөн жерлердин баары четинен сатылып, эптемей турмушта жашап жатканын айтышат. Маалым болгондой, учурда бала бакча курууга бөлүнгөн жерде минтип четинен дүкөн мончо болуп, жең ичинен сатылып жатыптыр. Алтын бешиктин тургундары жок дегенде наристелер үчүн бөлүнгөн жер тилкесин кайтарып алууну көздөшүүдө. Ошол акыйкаттык жок үчүн мынакей чоң атка минерлерибиз мынтип садикти жерине магазиндерди бодрость мончолорун салып коюп атат да. Биз ошон үчүн чуркап жүрөбүз. Бул жерде биз өткөндө муну менен күрөшүп аттык да. Ой, салба десек, болбой туруп салды дешип атат. Өткөндө мактаныптыр да, ушул жерди салган бала. Мен Ташиевдин демези болом, тууганы болом. Мен каалаганымды салам, каалаганымды кылам деген нерсени айтыптыр да. Анан биз ошон үчүн дагы кайра дагы элдер баягы чыкканга муктаж болуп атабыз да. Ар кандай документтер, ар кандай атта жүрөт. Бул биринчи эмес, 5-3-жер ээселери болуп атат. Чери сатылганчы.
Анан бирөө мен алдым деп келет, экинчиси кайра мен сатып алдым деп келет. Айтор бул жерде түшүнүксүз көп болуп атат да. Көп жылдан бери катуу түшүнүк айрылганбыз. Баарын чечип бериңиздер, карап бериңиздер. Көп комиссия келди. 1-2-3 даже буга чейинки шаар башчылары келди, мэрлер. Келип чечебиз, ана чечебиз деп отур, кайра эле орун алмашып кетип, ошону унутуп калып атат да. До сих пор бул жерде азыр иш жүрүп атат, как положено. Мыйзам чегинде жүрүп атат, бирок первоначальный карта боюнча соцкульт деп турат. Ошону чечип берип, элге өктөп берсе берсин, бербесе анда государство, мамлекет мыйзам чегинде соттошсун булар менен. Потому что соцкульт деп турган жерде эмне үчүн сатып берет, ошо вопрос бизди до сих пор жүрөгүбүздө өкүп келет. Тургундар 4 жылдан бери Көлмө Алтынбешик конушунда бала бакчага делген жер сатылып кетти деп коңгуроо кагып келишет. Алар элдин мүлкүн кайтарып алуу үчүн барбаган жери, какпаган эшиги калбаптыр. Жакында эле Жаңы Мергеде конуштун тургундары кайрылышкан, бирок ушул күнгө чейин майнап чыкпай келет. Биринчи май районунун акимине, андан кийин Бишкек шаарынын мэрине биз азыр 6-чы мэрге кайрылуу кылдык да. 6-чы мэр азыр Абдыкадыров. Өзүнүн жеке кабылдоосуна кире албадык. Максатбек Шекербекович Сазыкулов, биринчи май районунун акими. Ал дагы ошо бир 2 жолу келип көрүп кетти. Өзүбүздүн шаардык кеңешинин депутаттары келди, өзүбүздүн ошо Абдиев Бактыбек Кемелович келди. Садыр Нуркожоевич президент болуп келгенден кийин айтканда, биздин келечегибиз балдарга кам көрүлүш керек. Анан балдарга мыйзамдуу берилген жерлерге, мисалы мектеп, бала бакча, балдардын жанагы чыгармачылык борборлоруна бөлүнгөн жерлер кайра артка кайтарылсын деген чечимдерин укканда, биздин жана сынып калган үмүттөрүбүз канатпайлап бир аябай сүйүнгөнбүз да, демек биз бул жерди алабыз депчи. Анан жок, тыянак чыкпай келет бизге. Ошол аябай өкүнүчтүү, барбаган эшигибиз, какпаган эшигибиз калган жок. Президенттин администрациясына барганда бир өтө сүйүнгөнбүз. Демек биздин мындай суроо талап чечилет депчи, чечилбеди. Бул маселе боюнча биз да шаар бийлигине кайрылып, жарытарлык жооп ала алган жокпуз. Мекемеден билдиришкендей, бала бакчанын жери 2005-жылы Жээнбеков аттуу жаранга, 2054-жылга чейин дүкөн салуу үчүн ижарага берилип кетиптир. Бишкек мэриясынын муниципалдык мүлктү башкаруу департаменти жер тилкеси тууралуу териштирүү иштери жүрөрүн айтууда. Бул айтып жаткан жер тилкеси тилекке каршы 2005-жылы ижарага 40 жылга берилиптир. Биздин департамент менен келишими бар экен. Бүгүнкү күндө жанагы сиз айтып кеткендей элдер жана садик салат элек деген маселени тактайлы. Тактап туруп, мыйзам чегинде көмөк көргөзөбүз элдер. Мыйзамда кандай болсо, ошол менен биз биргеликте карап, эгерде садик болсо садик болуш керек, эгерде башка нерсе болсо башка нерсе болуш керек. Баарын изилдеп биргеликте карап чыкканга даярбыз. Бияка эме социалдык объект курулушка эмес, буяка деген кафе курулуусун деп берилиптир да. Кандай берилген эмелердин баарын жана жогоруда айтып кеткендей биз изилдеп карап чыгалы. Бул сиз да суроо бергенден эле бул маселени менен таанышып баштадык. Бир кандай эгерде мыйзам бузуулар болгон болсо, биз департамент тараптан укук коргондоруна кайрылганга өзүбүз да даярбыз. Көлмө Алтынбешик конушунда жашоочулардын саны 8000ден ашат. Алардын ичинен 2000ден ашуунун мектеп окуучулары, 3000ден ашуун балдар мектеп жашына жете электер. Конуштагы 650 балага ылайыкташтырылып салынган жалгыз мектепте 1800 бала билим алат. Ал эми 150 орундуу муниципалдык бала бакчага 400 наристе барат. Дагы 600дөн ашуун бала электрондук кезегин күтүүдө. Жең ичинен жасалган мамиле ошол боюнча ооз басты болуп кетеби же тиешелүү жетекчилердин бирөөсү акыйкаттык орнотуп, наристелердин ырыскысына кол салгандарды ачыктап, жерди кайтарып береби убакыт көрсөтөт. Тазагүл Эмилбекова, Ильяс Токпаев, Нью ТВ. Өкмөт көмүрдүн баасы катуу көзөмөлдөнө турганын билдирүүдө. Республикада калкты күз-кыш мезгилине даярдоо боюнча иштер жүрө баштады. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы калкка көмүрдү азыртан баштап сатып алып, кышка даярдык көрүү керек экенин эскертип, кара кече кенинде 150 000 тонна көмүр ачылып даяр турганын билдирүүдө. Быйыл кара алтындын наркы кандай болууда? Бул туурасында кийинки материалда. Башкаладагы Арча Бешик жаңы конушунун тургуну Марс Миңбаев быйыл кышка карата даярдыкты эмитен эле баштаган. Бүгүн жубайы менен көмүр саткан кампалардын бирине келип 5 тонна кара алтын сатып алды. Ал көмүрдү эрте камдап алуу өтө ыңгайлуу дейт. Сезонго 5 тоннадай алабыз, 5 тонна менен кыштан чыгабыз. Кыш
кышка карата да жылуураак болсо калып калат кийинки жылга. Же ошол жетет. Эртерээк алсак биринчиден көмүр кургагыраак барат. Анан ордуна коюп алабыз. Отун сууду эртерээк камдасаң өзүңө жеңилирээк да. Учурда Бишкек шаарындагы бир катар кампаларда көмүр сатылууда. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы быйыл кышка камылганы башка жылдарга салыштырмалуу эрте баштап, Кара Кече көмүр кенинен республиканын башка аймагына көмүр ташуу 1-августта эле жүрүп баштаганын билдирет. Бир топ жылдан бери башкаладагы көмүр сатуучу кампалардын биринде иштеген Султанбек Адылов. Учурда кампаларда көмүр жетиштүү, бирок кардарлар аз дейт. Онда кургакчылыкты алып алса жакшы болмок. Şu bir kar jağandan keyin elden bari çıkışat. Kömür jok, tigi bu dep negizi kömür genelini bolup atat. Alуучу аз. Şu aytarымыз кургакчылыкты алып алса жакшы болмок. Өкмөт койгон баа боюнча Кара Кече 4000, андан 1 сом көтөрүлгөн жок. Шабыркүл Казакстан менен Казактын көмүрү, Шабыркүл менен Каражыра 5000ден. Алда складтарда бар генелде. Сырттан келген көмүрдүн бири 30% сатылып атат. Калганы турат. Калганы турат, кененчилик бар, жок эмес. Ошо элдер келип алса жакшы болот кургакчылыкта. Анан бизде билесиңер да, бир кар жаагандан кийин элдин баары ойгонуп анан ажиотаж ошондон пайда болот. Кыргызстанда суук түшөрү менен энергетикалык каатчылык сезиле баштайт. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы калкка көмүрдү азыртан баштап сатып алып, кышка даярдык көрүү керек экендигин эскертип, Кара Кече кенинде 150 000 тонна көмүр ачылып, даяр турганын билдирди. Учурда Кара Кечеден чыккан көмүрдүн баасы 1450 сомду түзөт. Бул бааны монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги койгон. Карьерде быйылкы монополияга каршы мамлекеттик агенттиги бекитип берген баасы 1450 сом. Ал 1450 сом күйүүчү майлоочу майлардын кымбаттаганына карабастан быйылкы 22-23 жылдын кыш күз мезгилинин убагында кымбаттабайт. Эми биз деген карьерде күнүнө 5000 тонна көмүр жүктөп атабыз. Жалпысына Кыргызстандын түндүк регионуна 2.670 000 тонна керектелсе, анын ичинен 1.800 тонна Бишкек шаарынын жебине, 740 000 тонна жергиликтүү калкка, анан 140 000 тонна бюджеттик мекемелерге керектелет. Бүгүнкү күнү биз 100 000 тонна көмүрдү Бишкек жебине жеткирдик, 80 000 тонна болсо жергиликтүү калкка реализация өткөрдүк. Эске сала кетсек, 2021 жылы суук түшкөнү Бишкекте көмүрдүн 1 тоннасы 6-7 000. Республиканын түштүк аймактарында 8-10 000 сомдон сатыла баштаган. Ошол убакта өлкө башчысы Садыр Жапаров көмүр Бишкекте 3 000 сомдон сатыларын билдирген. Жана ошондон кийин шаарда 2 кампа ачылып, көмүр ушундай баада сатыла баштаган. Бирок ага кезек күткөндөр өтө көп болгондуктан кымбат көмүр сатып алууга мажбур болуп жатышканын кардарлар социалдык түйүндөр аркылуу билдиришкен. Айрым айдоочулар 3 000 сом деген баа алардын чыгашасын жаппай турганын айтып чыгышкан эле. Кыргыз көмүр муну ортомчулардын көмүрдү кымбат сатуу аракети деп атаган. Тазагүл Эмилбекова, Ильяс Токпаев, Нью ТВ. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.